الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Bütün alamlardan yaratucusu bolgon Allahu Subhanahu ve Taala'ga çeksiz şükürlerimiz. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga her bir mümin Müslümandın salavatları, salamları mına uşunday ulu Mevlud-i Şerif aylarında jetken bolsun. Cenab Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'dan şefaatlarından jalpı cemaatlarımızı nasip kılsın. Allahümme amin. Allahu subhanahu ve teala yaşoo dünyasının vaktisini Kur'an ayetlerinde kançalık saatka teng ekendigi, adam balasının ömür ölçümü kançalar az ekendigini Kur'an ayetleri menen kabarladı. Allahu subhanahu ve teala bul jaşoo dünyanın kançalar az ekendigini jana insaniyat mına ushul waqtılıw ömürdö özünün akıretine Allah'tı razı kılgan amaldar menen berekeliw kılıwsunu jana Allah'tın razıçılığını tavıp Peygamber aleyhissalatu vesselam'dın şafaatına jetip Peygamber aleyhissalatu vesselam'dın suhbatında boluğa jana Rasul aleyhissalatu vesselam özünü salavat aytkan çınığı ümmetlerini beyiş baktarında çöçöktör menen Peygamber aleyhissalatu vesselam'a ata kılıngan Havsar suusunun boyunda kütüp durgan ümmetlerinin bolusunu arzu kılgan. Peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam bu azlık yaşoodu Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan sünnetlerine tabi boluştukka cana al görgözgön joldun iki dünyanın baktılığın tavuğusuna bizge özünün ulu sünnet yoldorun kaldırdı. Peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam kimde kim benim ümmetimden maga salavat aitsa kıyamet gününde kuddele ataları baldarın tanıganday men maga salavat aytkan ümmetimdi tanıp alam dedi. Urmatlı mümin Müslüman bir tuğanın Resulullah aleyhissalatu vesselam'a uşul kıska ömürde vakit taap ıklas koyup çın peyilden aytkan salavatlardın berekesi öte çok. Peygamber aleyhissalatu vesselam kimde kim maga salavat aitsa göptögön elderdin içinin baldarını ajıratıp tanıp alganday men al ümmetimdi tanıp ajıratıp alam. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dın jaşoosundagı berekeleri alemi Resulullah aleyhissalatu vesselam ötüp ketkenden kiyingi dagı kerametleri anın şafaatı barıbızga malum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kündördün birinde Ayşe nevzminin üyünde oturgan gezde eşik takıldap kaldı. Ayşe nevz çıkıp karasa bir sail muhtaçlık eyesi geldi dağı Resulullah'ın mübarek üylerine geldim. Resulullah'a yolugayım dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam eşigin kağıp gelgen kişini karşı aldı. Çındığında muhtaçlık Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın üyünü alıp gelgen. Peygamber aleyhissalatu vesselam közlerine yaş alıp başındağı berekeli yoluğun alın koluna karmattı dağı uşul yoluktu sen bazalga al barıp satkın bazarda dedi. Birok barıp şaşılıp satıp civerbegin dedi. Kim açtı soğudası dedi.
Мына ушуга коесуң, жоолукту сатасың дейт. Аллаху субханаху ва тааля сени муктаждыктан чыгарып, муктаждык эшиктерин жаап деди. Ал киши бул жоолук колума тийгенде дүйнөнүн байлыктары мага чогулуп калгандай көңүлүмө ошондой бир нур толду дейт. Дүйнө жакшылыктары чогулуп менин колума жыйналып калгандай болдум дагы базарга бардым дейт. Базарда Расулулла алейхиссалату вассаламдын жыты аңкыгандай жоолукту колума алып, "Өө, калай калк. Бул жоолук Расулулла алейхиссалату вассаламдын жоолугу. Ким бул жоолукту менден сатып алат?" Бул үн базарга тарашы менен элдер мына ушунчалык чогулуп кетти. Ким ачты соодасы? Бул заман телевизде аукцион. Бул шариаттан шараан дурус болгон, шараан жайыз болгон соода. Баалар көтөрүлүп кетти. Аябагандай көтөрүлдү. Ошондо бир көзү аама, көзү азиз көрбөгөн бир адам үйдө туруп кызматчысынан сурады: "Базарда эмне чуу болуп жатат?" деди. "О кожоюнун, базарга Расулулла алейхиссалату вассаламдын жоолугу сатылганы коюлуптур. Мына ушунун чуусу" деди. "Сен барып жоолукту алып келгин. Эгер ошол жоолукту алып келип менин үйүмө алып келиштик сага насып кылса, мен сени азат кылам, хур кылам" деди. "Акчаны, жоолуктун акчасын канча болсо мен төлөйм" деди. Азаттыкка умтулган, Расулулланын жоолугун кармагысы келген кызматчы базарга шашты. Барып, "Жоолук канча болсо дагы биз алдык" деди. "Эгер биздин баабыздын үстүнө кошкон адам болсо кошсун" деди. Эч ким кошо албады. Жоолукту койнуна катып көтөрүп келди. Кожоюнуна берген кезде ал кожоюну жоолукту башына салды дагы Расулулла алейхиссалату вассаламдын берекелүү башына тийип турган жоолук менин башымда бул. Дүйнө бактысы мени башыма конбодубу деди. Жылдар бою көзү көрбөй калган бул сахаби акырын жоолуктун учу менен көздөрүн сүрттү. Көздөрү бозоруп көрө баштады, субханалла. Көрө баштады. Көздөрү көрүп жаркырап көрүп калганда кубанычы койнуна батпастан пайгамбар алейхиссалату вассаламдын астына барды. "Я Расулалла, би аби анта ва умми, ата энем сизге курбан болсун. Жылдар бою бул жарыктык, жылдар бою бул ааламды көрбөй калдым эле. Сиздин берекеңиздүү жолугуңуздун берекеси менен менин көздөрүм өзүнө кайтты. О Алланын пайгамбары, бул жоолук сиздин башыңызда гана туруусу зарыл. Бул сизге гана жарашат, сиз гана буга татыктуусуз. Бул жолуңуз сизге кайрып берген алып келдим" деди. Расулулла алейхиссалату вассалам бул кишинин кубанычын, бул кишинин ыраазычылыгын жүрөгүнөн туюп байкады дагы жоолукту башына салып, "Аллаху субханаху ва тааля бул дүйнөдө сага узун өмүр берсин. Хайрукум ман тана умруху, ман тала умруху ва хасуна амалуху. Силердин жакшыңар өмүрүңөр узун болуп, бирок ошол узун өмүрдү жакшылык коштогонуңар силердин эң жакшыңар" деген. "Мына ушул сага насип кылсын" деди дагы узатып койду. Айша энебизге айтты дагы: "Э Айша, мына жоолукту көрдүңбү" деди. "Бу бир жоолук бир адамдын муктаждык эшигин жапты. Бир адамды ченемсиз бай кылды. Бир адамды азаттыкка чыгарды. Азат кылды. Кулдуктан эркиндикке чыкты. Бир адамдын азиз сокур көзүнү нурлуу көзгө айлантырды, көрөр көзгө айлантырды" деп жоолукту башына салды.
Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын бул берекеттери. Пайгамбар алейхиссалату вассалам аяттар бир кезеңде Расулулла алейхиссалату вассаламдан бир аз мөөнөттү кыскарып калды, түшпөй калды. Мына ушундай Мекке мушриктеринин ичинде Пайгамбар алейхиссалату вассаламга болгон түрлүү түмөн сөздөр айтылды. Аллаху субханаху ва тааля өзүнүн пайгамбарынын түшкүндүккө түшүп мына ушундай абалда болуп калгандыгын көрүп Аллаху субханаху ва тааля аяттарды назил кылды. Бисмиллахир рахманир рахим. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Урматтуу момун мусулман бир тууганым Пайгамбар алейхиссалам мына ушундай кыйын кезеңге түшүп Мекке мушриктерин сөздөрү жүрөгүнү эзип мына ушундай кыйын бир абал болгондо Аллах Таала өзүнүн рахматы менен Расулулла алейхиссалату вассаламды бийиктерге көтөрдү. Ошонтип эле калбай Пайгамбар алейхиссалату вассаламга айтылынган салават ийлерин дагы 10 күнөөсүн кечирип бир гана саллаллаху алейка я Расулаллах Ассалату вассаламу алейка я Расулаллах. Чын пейилден, чын ыкластан айтылган салават үчүн 10 күнөөсүн кечирип 10 даража бийик даражага алып чыгышты дубада берди. Ал эми Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын раузасына барып Раузаи Шарифке барып Расулулла алейхиссалату вассаламга айтылган саламдарга Расулулла алейхиссалату вассалам мен өзүм үнмө-үн саламына алик алам деди. Аллаху субханаху ва тааля мына ушундай пайгамбарыны корлуктун, кыйынчылыктын, сарсанаанын ичине таштап коюусу мүмкүн эмес эле. Аллаху субханаху ва тааля Куран аятында ваддуха күн найза боюнан көтөрүлүп калган чашке убактысына ант ичет. Күн жер менен асмандын жер горизонтунан бөлүнүп Найза бою көтөрүлүп калган кез ташкей кези. Адам баласынын жашоосу уланып, бир ыргакка түшүп калган берекелүү кез. Ташкей буха. Пайгамбар алейхиссалату вассалам күн менен түн ажыралып алды. Ишрак намазынан кийин буха намазыны калтырбайт эле. Буха намазы. Аллаху субханаху ва тааля духа мезгилине, вактысына касам ичет, ант ичет. Валлейли иза сажа. Эми жарыктыктын артынан келип, акырын ааламга, чарчаган адамдарга бир рахат болуусу үчүн, эс алуусу үчүн, эртеңги бир ырыскысына күч жыйноосу үчүн караңгылык каптап келе жаткан түнгө ант деди. Мына ушул жарыктык менен караңгылык буну ааламда ким келтирип, ким кетирип жатат? Субханаллах. Эгер кирген түн таң атпаса, дүйнөдө миллиондогон жарыктар жагылса, күндүзгө окшобойт эмеспи? Ким кетирип, ким кетирет? Аллаху субханаху ва тааля адам баласынын көзүнүн астында болуп жаткан чоң бир кереметтерди күн менен түнгө ант ичип туруп Ма ваддаака раббука ва ма кала. Сени Роббиң сени таштап койгон жок. Сени Роббиң сени ташташы мүмкүн эмес. Ва ма кала. Сенден көңүлү оруп, сенден кыжыры дагы келген жок. Ма ваддаака раббука ва ма кала. Урматтуу момун мусулман бир тууганым. Расулулла алейхиссалату вассаламдын астына бир чарвагер адам келди. Колдору жарылган. Мээнеттен колдору жарылган. Жүздөрүн ысык, суук жел урган. Кийимдери жупуну Расулулла
сизде акыркы заман пайгамбары дейт. Көздөрүм көзүңө түшүп, ушул колдорум колдоруңузду кармаса деп келдим деди. Расулуллардын астында бул жөнөкөй жупун адам ыңгайсызданып турат. Расулла алейхиссалам желкелерин кушуруп ийилди дагы колдорун маректүү жүзүнө басты. Жарылган кара колдорду Расулла алейхиссалам жүздөрүнө басты. Бир убакыт бир саамга чейин жүзүнө басып туруп алды эле колдорум Расулланын көз жаштары тийгендигин байкадым дейт. Расулулла алейхиссалату вассалам ыйлап туруп күбө болгон уккун бул колдорду мына бул колдорду тозок оту жалмабайт, бул колдорду тозок оту кармабайт деп баякы келген кишиге мына ушундай айтты. Мына ушундай Расул алейхиссалату вассаламдан Аллах таала хижир кылуусу мүмкүн беле. Ма ваддаака раббука ва ма кала. Раббиң сенден ачууланган жок деп Аллах айтып жатат. Ушундай пайгамбарга Аллах таала ачуулануусу мүмкүн беле? Албетте жок бир тууган. Күндөрдүн биринде пайгамбар алейхиссалату вассалам Каабаны таваф кылып жатканда бир өспүрүм жигит ыйлаган бойдон Каабаны таваф кылды. Мына ушунда Расулулла алейхиссалату вассалам я гулам, эй балакай, мунча төгүлдүң деди. Мунча төгүлдүң. Бизден би күнөөлөрүм көп я Расулла деди. Расулла алейхиссалам басып кетти. Жигит дагы басып кетти. Көз жаш менен Каабаны таваф кылып жатат. Кайра кийинки тавафтарда келип туруп Расулулла алейхиссалату вассалам аумука хай, эй балакай, афаң бар беле деди. Каабаны таваф кылып аткан жигит жок, балким өтүп кеткен деди. Расулулла алейхиссалам кайра басып кетти, ал дагы тавафын улантырды. Бир таваф кылып келгенче канча убакыт өттү, субханалла. Кайра келип Расулулланын артынан жетип, я Расулулла. Ал ойлонду. Болгондо эмне болот эле деди. Субханалла. Болгондо апаң дуа кылганда күнөөлөрүн кечирилип кетет эле деди. Субханалла. Мына ушундай Расул саллаллаху алейхи вассаламдын ушундай пайгамбардан Аллах таала ачууланышы мүмкүн беле? Албетте жок эле. Ма ваддаака раббука ва ма кала. Адам баласынын жашоосундагы эң кыямат күнгө чейин боло турган таалимдик, тарбиялык, маданият чокусун алып келген Расулдан Аллах хижир кылышы мүмкүн эмес эле. Валал ахирату хайрул лака минал уула. Куран аяттары айтат, эй Алланын пайгамбары, бул дүнйө акырет жашоосу бул дүнйөдөн көрө ал көбүрөөк, берекелүүрөөк, сага жакшыраак. Хайрул лака минал уула, бул дүнйөдөн албетте сага жакшыраак. Хайрун араб тилинде исми тафдил, ахьяру, эң жакшы балким. Аллаху субханаху ва таала Куран аяттарында бул дүнйөнүн убактысыны, кыямат күнүндө Аллах тааланын убактысына кана миқдаруху 50000 сана. Урматтуу бир тууганым, биздин миң жылдык жашоосубуз Аллах тааланын астында бир күндүк жашоо. Биздин 2017 жыл болсо ал санакка, ал өлчөмгө теңдесек 2 күндүк жашоо болуп калып жатат. 2017 жыл. Бул биздин эрабызга чейин деп алганды. Биздин заманга чейин нар жагын Алла билет. Ошону бер жагын алсак бул 2 күндүк жашоо. Эми урматтуу бир тууганым, жалпы адам баласынын өмүрүнү 100 жыл деп ала турган болсок, бир адам баласы 100 жыл өмүр көрсө, ал өлчөм менен, тиги өлчөм менен 17 минутка тете келет. Калькуляторго салып өлчөп көрүңүздөр. 17 минут 100 жыл жашасак, а 100 жылдык жашоо чанда.
70 жыл, 80 жыл. Бирок ошол өмүр эмне менен толуп, эмне менен өтүп жатат? Аллаху субханаху ва тааля ошон үчүн Мүлк сүрөсүндө أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ليبلوكم أيكم أحسن عملا силердин кай бириңер эң сонун эң жакшы амал кылууңарды сынап билүү үчүн биз бул ааламга силерди жашаттык. Эми Аллах субханаху ва тааля ولل آخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى آياتын соңунда уландысында ولسوف يعطيك ربك فترضى эй Мухаммад алейхиссалам бул дүйнөгө келип атасыз ааламга келдиң атасыз сени жетим жетим деп адамдар аялуу назар менен карай турган абалда жетим болуп ааламга келдиң ولسوف يعطيك Сен эми балтыр эшиң бышып, акыл эсиңди таап таппай ападан айрылдың. Жашоонун кыйынчылыгын абдан тарттың. Эми Аллах тааласага эң сонун акыбеттерди берет. Албетте сен андан ыраазы болосуң деди. Албетте сен андан ыраазы болосуң. Бул дүйнөдө уулдарды колу менен койду. Кыйынчылыкты көрдү, барды жокту көрдү. Аллах Таала эми валасауфа юутика раббука фатарба. Аллах Таала эми сага ушундай түбөлүктүү бактылуулукту берет, албетте сен ыраазы болосуң дейт. Муфассир уламалар айтат, бул жакшылык эмне эле десе, кыямат күнүндө Расулулла алейхиссалату вассалам өзүнүн үммөттөрүн Кавсар деп аталган Бейиштеги булактын боюнда күтөт. Ар бир үммөтү үчүн колунда алтын күмүштөн жасалган чөйчөк, кичинекей чөйчөктөрдө суу куюп алып Расулулла алейхиссалам колу менен узатат. Бул Расулулла алейхиссалату вассаламга берилген ишара кылынган Зуха сүрөсүндөгү жакшылык деп айткан кээ бир муфассирлер бар. Аллаху субханаху ва тааля ошол үммөттөрдөн кылсын иншааллах. Расулулла алейхиссалам ошонтип чөйчөк менен берип атканда бир үммөт келет, колунан түшүп кетет ал. Колунан чөйчөгү түшүп кетет дегенде сахабилер тик туруп, "Я Расулулла, эмне алар суу ичпей калабы?" дешти. Жок. Акыр замат үммөтүмө мен балким ууштап кош колдоп мына ушундай Хаузи Каусардан бейиш булагынан колум менен алып суузук суусундук сунам. Алтын чөйчөк дагы тоскоолдук болбосун. Акыркы үммөтүм менен деп Расулулла алейхиссалам мына ушундай урмат сый көрсөттү. Сиз менен бизден эми Расулуллага канча салават барып жатат? Телевиз айланып жатабы? Я Расулулла, бизге мына ушундай дүйнө жашоосунун бактылуулуктарын тартуу кылдың. Биз сага татыктуу үммөт боло алалы деп. Урматтуу момун мусулман бир тууганым, бүгүн биз мына ушундай улуу Маулуди Шариф айларында салаваттарды көбөйтүшүбүз зарыл. Расулулла алейхиссалату вассаламдын жашоосуна тунуп кирүү, шуңгуп кирүү зарыл. Кээ бир тайфалар чыкты. Бул Маулуди Шариф жок деп, субханалла. Бул ушундай деп. Жок. Расулулла алейхиссалату вассаламга биз отурганда, турганда үммөттүк. Расулулла саллаллаху алейхи вассаламга хатамул анбия вал мурсалин. Пайгамбарлардын мөөрү эки дүйнө жашоосунун бактылуулугун алып келген улуу зат катары биздин тилибизден салаваттар түшпөсү зарыл. Бир салават менен Аллахумма салли аля сайидина ва набийина ва хабибина Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам деп чын пейилден айтуу менен башына асылып келе жаткан балээ көтөрүлөт. Башына тийип салаңдап келе жаткан оору көтөрүлөт.
алдында күтүп турган мусибат балелер жоголот. Мунун фазилаты, мунун берекети абдан чоң. Түбү көрүнүп жаткан дүйнөсүнө Аллах Таала береке кошот. Аяттардын уландысында وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدِكَ يَتِيمًا فَآوَى. Эй Мухаммад алейхиссалату вассалам, сени биз жетим абалда таап, тээ кыямат күнүнө чейин момун мусулмандын жүрөгүнөн түнөк таба турган, момун мусулмандын тилинде атың өчпөй турган зикириң түбөлүктүү боло турган кылдыкпы? Жетим абалдан ушул даражага алып келдик. Сүйүү менен, арздектөө менен. Дамыла деп, мен небереме Мухаммад койдум ушунчалык сүйүү менен. Мухаммад, Ахмад, Махмуд мына ушундай сыймыктануу менен, көзүнө жаш алуу менен, жүрөгүнө рахат тартуулоо менен мына ушундай бул тилдерде дастан болбодубу? Аллаху субханаху ва тааля وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Сенин аттыңды, сенин зикириңди жер шаарында эмес, ааламдарда, асман боштуктарында толо кылбадыкпы деп. Расулулла алейхиссалату вассаламдын аты токтоп колунган, айтылынбаган убакыт жок. Өзүбүздүн мына ушул жерибизде, мамлекетибизде 5 убакыт намаздын өзүндө Мухаммадур Расулулла деп айтылып жатса, таң атып кеч кирип күүгүн кирген жерлердин баарында бул аттардын жаңырып туруусу бул керемет мужиза эмеспи? Аяттардын соңунда фаиза фарагта фансаб. Мына эй пайгамбар Мухаммад алейхиссалату вассалам, эми сен зикирден, жашооңдан бошосоң, фаиза фарагта фансаб, сен Роббиңе кайра кайткын. Ва ила роббика фаргаб, элдерди акырет кайтуусу ал заттын астына болгон Роббил ааламинди эстеткин, Роббул ааламинге таргиб кылгын деп аяттар мына ушундай жыйынтыкталат. Аллаху субханаху ва тааля мына ушундай жашоодо жакшы бир күндөрдү, жакшы бир убакыт, жакшы бир көз ирмемдерди буйруп насип кылып турганда, албетте биз зикирлер менен, салаваттар менен мынаундай Маулуду Шариф Рабиул Аввал айында үзүлгөн мамилелерди тиктөө менен, кайра аны улоо менен, жылдар бою ооруу менен, бейтаптык менен жаткан оорулууларды зыярат кылуу менен, ата энелерибизге зыяратын көбөйтүү менен, балдардын маңдайынан сылап бешенесинен өөү менен ырайымдуулук жана кайрымдуулук канаттарын төшөө менен бул айларды өзүбүздүн пайдабызга күбө кылып алабыз. Алхамдулилла, бул айдын берекеттери менен ар жерлерде ага инилер жакшылыктарын жасап, мына ушул айдын берекетин сезилип, жетимканалар, балдар үйү мына ушундай бейтаптарга бир адамдык жылуу жумшактык жетип турган кез. Аллаху субханаху ва тааля кыямат күнүндө пендесинен сурайт: эй пендем, мен оорудум, кабар албадың? Я Роббана, я Роббал аламин, эй ааламдардын жаратуучусу, сен дагы ооруйсуңбу? Эгер палан палан пендем зарыгып, таза абага муктаж болуп, бир адамдын жылуу сөзүнө муктаж болуп, көчөгө көзү тигилип турган кезде барганыңда мени ошол жерден тапмаксың, дейт Аллах Таала. Урматтуу момун мусулман бир тууганын жашоонун кызыгына батып, перзенттер менен, бала бакыра менен көрүшө албай, же болбосо айылда же жаныңыздагы апаңыздын, атаңыздын кадыр баркына жете албай, астыбызда турган нерсе ал түбөлүккө окшойт,
Бирок мына ушул күндө, мына ушул демдерде апаңыздын дем алып жаткан абасынан дем алып жанында болуп, бут кийимин оңоруп, анын турмуш зарылдыктарынан кабар алып, мына ушундай кылып жакшылыктарга жете турган алардын көзүнүн кубанычы, дилинин рахаты боло турган ушундай мезгилдерде турабыз. Аллаху субханаху ва тааля бул жакшылыктарды кылуу, үй бүлөсүнө кенен кесирлик кылуу, айкөлдүк кылуу, жомарттык кылуу баарыбызга насип кылып буйурсун иншаалла. Аллаху субханаху ва тааля бул улуу айларга Аллах субханаху ва тааля көптөн көп күбө кылсын. Субханак аллахума бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля ант, نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الله سبحانه وتعالى من أوشند بركلو مولود الشريف aylarında alıstan yakından gelip мечиттерде абад кылып, салаваттар айтып, саламдар айтып, Аллаху субханаху ва тааланын тобо эшиктерин кагып келген жамааттарыбыздын ар бир кадамдарына ажыры адыйым көптөгөн сооптор жазгын. Аллах таала үй бүлөсү менен бала бакырасы менен тынч аман эсен соо кылгын. Алыста жерден, мекенден алыста жүргөн эмгек мигранттары, ага ини же карындаштарыбыз, Аллахым өзүңдүн аманатыңда кылгын. Тынч аман эсен соолукта ата энесинин бооруна кайтарууну насип кылгын. Аллахым элибизге, жерибизге, шаарыбызга, мамлекетибизге тынчылык, аманчылыгыңды бергин. Асман эшиктеринен өзүңдүн рахматыңды, берекеңди жаадыргын. Ар бир үйгө кыштын мынаунда суук күндөрүндө адамгерчиликтин, ыймандуулуктун, кадыр бактуулуктун жылуулугу менен жылыткын я раббал аламин. Аллахумма лекал хамду кема янбагий ли жалали вадихика ва адыйми султаник. Радина биллахи тааля рабба ва бил ислами дина ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллама набийян ва расула. Аллахым ушул жума баяндарыбызды калың калкка жеткирип, кызмат кылып жаткан ошбирим телерадио жамаатыга, ага башкош болуп жаткан ага энилерибизге Аллахым өзүң жардамчы болгун жана булардын жакшылыктарын көбөйтүп кыяматта баштарына сая кылгын я раббал аламин. Аллаху субханаху ва тааля ооруканада ооруп жаткан бемарларыбызга, үйлөрүндө бейтап болгон бейтаптарыбызга Аллах таала өз кайып казыныңан шифаи таамма берген. Аллахым перзенти жок үй бүлөлөргө перзент берген. Муктаждык карыз болуп турган бир туугандарга Аллахым өз дарыгыңдан кайып казыныңдан сунгун я раббал аламин. Я акрамал акрамин, таваффана муслимин ва алхикна бис салихин. Аллаху акбар. Vatan hakkı.